Транспорт каражаттарын сатуу боюнча аукцион. Аукционго катышуудан мурда эмнелерди билүү керек? Бишкек шаарынын мэриясынын муниципалдык мүлктү башкаруу боюнча департаменти Бишкек шаарынын мэриясынын муниципалдык менчигиндеги транспорт каражаттарын сатуу боюнча аукцион жарыялады. Ачык аукционго катышуу үчүн талапкерлер төмөнкү документтерди тапшырыш керек. Утулган учурда кепилдик төлөмү кайтарылып берилет, ал эми уткан учурда сатып алуу наркынын эсеби менен эсептелет. 112 лоттон турган аукцион 2025-жылдын 18-февралында саат 14:00дө төмөнкү даректе башталат: Бишкек шаары, Чокморов көчөсү, 246. Өтүнмөлөр 2025-жылдын 14-февралына чейин кабыл алынат. Муниципалдык мекемелерде жайгашкан транспорт каражаттарын көрүү үчүн муниципалдык мүлктү башкаруу департаментинен төртүнчү кабинеттен жолдомо алуу зарыл. Кошумча суроолор үчүн телефон номерлери: 0312 35 33 89 97 91 95, кошумча номер 4225. Урматтуу шаар тургундары, эгерде сиз аукцион өткөрүүдө мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, Бишкек шаарынын мэриясынын борбордук аппаратынын коррупцияга каршы күрөшүү жана укук коргоо органдары менен өз ара аракеттенүү бөлүмүнө кайрылууңузду суранабыз 0312 97 91 95 номери аркылуу.